Салам алейкум. Алейкум, алейкум. Кандайсыз? Ар кандай, бирдей да, бирдей. Тим эле шайдоот, күлүп жайнап жүрчү элеңиз го, эмне болду сизге? Мынтип эле калыпсыз. Тим эле укмуштай кылып багып аткансып, тим эле билмексен болуп сурап койгонуңар жаман ушундай. Кайсарыма шайдоот болуп кетейин? Каяктан келатасыз? Почтодон. Почтодон. А. Пенсияга баргам. А, пенсия алдыңызбы анан? Атам башын аламбы? Эмне бербей атыптыр? Пенсия жок деди. Почточу өз оозу менен айтты. Мындан кийин убара болуп келбегиле, пенсия болбойт. Пенсиянын баарын алып качып кеткен деди. Кара башыңы жуут, кара башыңы. Ошонун баарын кантип алып кетти дейм да. Эмнеге жүктөдү экен, э? Арабага батпайт эле. Кантип жок, каяктан кантип алып кетти, эмне кылып кетти? Аксакал, бери карасаңыз, ошо пенсияны ким алып кетиптир? Бакиев. Почточу айтты, эй. Койсо, тамашалаганда да мындай кичине эби менен болуш керек. Тамашалап кетсең, сага Бакиев тамаша болуп калдыбы, я? Жок, эми пенсиянын баарын алып качып кеткен, мындан пенсия болбойт деп почточу өз оозу менен айтты. Мына. Тамаша, сага тамашабы Бакиев? Анан эмне гана кылып аткан жок Бакиев, я? Эмне кылды? Эмне кылып атат? Билбейм. Билбейсиң. Өткөндө кычыраган кыштын күнүндө, чилденин күнүндө, январь айында, май айындагыдай жамгыр жаадырды го. Кара башыңы жуут, кара башыңы жуут. Ич экен ата. Аксакал, ким? Бакиев. Кайра эле Бакиев дейт. Анан ким ана? Бакиев ошо чилденин убагында жамгыр жаадырып ийгидей эмне Алла Таала менен сүйлөшүп коюптурбу? Акчасы бар да, любой менен сүйлөшөт да. Куйгун. Азыр андан башка эч кимде акча жок. Мындай уксаң, мындай түшүнсөң, мындай, мына Бакиев деген Алла Таала менен сүйлөшүп, Алла Таалага Бакиев акча берип ийгидей, Алла Таала же сот болбосо, же прокурор болбосо, ойлонсоң мындай. Ошо сотко да, прокурорго да, керек болсо депутаттарга да ким акча берип атат? Билбейм. Я. Ким? Бакиев. Кайра эле Бакиев дейт. Болбосо өзүң ойлончу, өткөндө Кумтөрдө депутаттардын баары эле бечаралар каршы болуп атпады беле? Каршы болуп аткан. Кантип анан 50-50 болуп калды? Ошол берди да. Ким? Бакиев. Андан башка азыр эч кимде акча жок азыр. Биздикилер бечаралар галак. Биздикилерде акча болсо, светти кымбаттатуу боюнча, жол кирени көтөрүү боюнча маселе козголот беле? Козголбойт. Эми аксакал, мындай да, Бакиевдин кеткенине канча жыл болду өзү, туурабы? Көп эле болду да, туурабы? Анан кийин эми бүгүнкү күндө бирдеке болсо эле Бакиев кылып атат, Бакиев жасап атат, Бакиев деген атат, Бакиев кылган атат дегенден уялыш керек, эми токтотуш керек. Эмнеге уят, уят, уят. Кылгандан ал уялбаса, айткандан мен уялам. Өткөндө эмне болду, өткөндө? Эмне болду? Өткөндө Ош шаарынын мэр шайлоосун көрдүңбү? Көрдүм. Эмне болду? Эч нерсе болгон жок. Мына өтөт, мына өтөт деп аткан бала өтпөй калды го. Ошого каршы добуш бере турган депутаттардын баарына, мына жакаларына баарына капкара көйнөк кийгизип, анан мыналарына камера кылып чыгып коюп тур да. Кара башыңы жуут. Ит экен, ит экен. Ким? Бакиев. Ого куйгун, ой. Кайра эле Бакиев дейт да буну. Анан эмне? Бакиевиң тетиякта жатса, аны Ошто кийгизилип атса кара көйнөгүң. Анан кантип Ошко алып келип кийгизип коет? Минскийден келген көйнөк экен да. Өткөндө тетиги көл тараптан келген жанагы 11-ин Кытайдан келген. Ким жөнөттү дейсиң? Ким жөнөттү? Ким жөнөттү? Ким? Бакиев. Каяктан билдиңиз? Ой, эртең Жок, айтпайсызбы эми кантип ошол жөнөтүп ийгенин кантип билдиңиз? Ошол өлүп атканда бирөөсү бечара кыйкырып атып өлдү го бечара. Эмне деп, эмне деп? Бакиев биягы болбой калды деди го. Анан? Ошондо Бакиев те чычкан капчыгайынын ичинде, тоонун башында экен. «Мен айтпагыла!» деп кыйкырды эле, тоо жаңырып кетип, чычканга көчкү түштү го. Ошону ким түшүрдү? Бакиев. Эй, сиз түбү эле көрүп тургандай айтасыз. Эй, өз кулагым менен угуп, өз көзүм менен көрдүм го, мына. Сиз көрдүңүз? Э. А сиз каерде элеңиз ошондо? Мен о төө ашууда болчумун. Төө ашууда. Ортодо болуп калдым да, ошон үчүн эки жагын тең көрдүм да. Тигил кыйкырганда «Мен айтпагыла!» деп тоонун башында экен, качты да тоонунан, кара башыңа жок. Эй, а жерде эмне кылып жүрдүңүз эле? Жылкы издеп жүргөм да. Жылкы таптыңызбы анан? А, жок, издеген жок. Тигини көргөндө эле билдим. Атаң кара, көптөн бери жылкынын этин жебеген неме куруп койду да, кара башыңа. Эй, аксакал, эмне болду? Ошол жерде ошо эки жагын карап, кызыгынап атып туруп берип, суукка тийинип калыптыр. Ой, аксакал, ал бул ал жерден болгон жок, эй. Азыр Ичим жаздын жели жаман ооруйт болот. эле. Үстүңүзгө мына көйнөк кийбей, кичине калыңыраак кийиниш керек эле да. Жаман бурап атат да мына баштан. Эй, эй деп атам, эй, аксакал, эй! Эфи, ичинде ит өлүп калганбы мунун? Жылуу суу даярда, жылуу суу. Аксакал, муну ким кылды деп ойлойсуз? Бакиев. Туре дагы, карма, карма, эй! Абдылда Иманкулов жана Нарымбек Молдобаевдер, бир чаңдыра кол чаап коюңуздар. Ассалому алейкум. Бишкектиктер бул жака көчүп кеткенби, эмне беле? 1-апрель, 1-апрель десе, көпчүлүгү тамашалап атат экен деп түшүнүп алышыптыр да. Биздин учурда алдап коймой күн деген болчу эле 1-апрель. Эмне болуп алдап койгон күн экен десе, Ленинди бирөөлөр кармап алып, «Сен Ленинсиңби?» десе, «Жок, мен Ленин эмесмин» деп алдап коюптур деп. Ошондой Ленин өмүрүндө бир эле жолу калп айткан экен да. Неме, кече Абдылда ака бирөөгө кармалып калыптыр да. Анан Абдылдасыңбы, эртең концерт барбы десе, «Жок» да, анан алдап коюптур да, ошондон болуп атат да. Абдылда, көп колго түшүп аткансыңар. Мен эме, концерт баштаардын алдында бир нерсе сурап алайын дедим эле. Эми сен түштүктөн эмессиң. Бизде мынау нарындыктар галдирбай деген сөзгө түшүнбөй атышат да. Галдирбай да. Аны ким айтыптыр? Аныбы Рахман айтыптыр. Рахман айтыптыр. Ушу Жок, мен дагы уктум аны. Мындай, мындай да. Эми сиз, мен, Абдылда ака үчөөбүз коалиция болуп, ушул ар бир айдын 6сын баштап, үчөөбүз коалиция болуп, Рахман акени жетекчи кылып койдук. Ал сөзүн мен кечээ уктум ушу. Рахман ака айтканбыш бирөөлөргө, «Мен билбей ошо галдирбайларга кошулуп алыпмын» депчи. Жок, ошону угуп алып, Ал мен мындай да. жердештерим сурап кел деди. Негизи биздин нарындыктардын лексиконунда андай нерсе жок экен. Ал мындай, баке. Жамбыл бар го. Жамбыл баягы күнү самолет менен Ошко учса, Ошко учуп, Жалал Абадка конуп калыптыр да. Анан эми биягына такси менен кетип калам деп барып, таксиге отуруп, отурган боюнча уктап калган экен. Көзүн ачса, такси кайра Бишкекке алып келип коюптур Жамбылда. Неге? Ошондой болуптур да. Бияка алып келип коюптур Жамбылды Бишкекке. Келесі ого. Кандай? Келесі ого дейм. И, анан. Ошо келесоону бизде галдирбай дейт. Анда Рахман байке бизди ушулар менен иштеп атам деп айтып аткан турбайбы, э? Жок, мисалы, галдирбай деген сөз мындай да. Биз жакта деле андай көп айтылат, мисалы үчүн, кара сууда көп айтылат. Рахман ака кара суу, анан акыркы күнү өзгөндүктөр көп айтып жүрөт ушу галдирбайдычы. Өзгөндүктөр көп Галдирбай айтат. дегенди Абдылда байкеден бир сурап көрбөйбү? Сураңыз, Абдылда акеден ишенбесеңиз. Барбы Жок, Абдылда аке. деп. Мына, келе. Эмне ушундай айтам эле, калганын куу бердик дейсизби, болгону ушул да. Аны айткан. Айткан жокмун, микрофондорду берээк алып келип албайсыңарбы? Бизде бар да. Биз өзүбүздө бар үчүн эле. Муну киши Мен бир нерсени чечип алайын деп бияктан сурасам, бул бирдеке деп түшүндүрдү. Негизи мына галдирбай деген эмне өзү, эмне деген сөз ушу галдирбай? Галдирбай деген сөз Токтогул. Галдирбай деген сөз Токтогулда барбы, ошондой? Бизде Токтогулда галдирбай деген сөз да жок, галдирбай да жок өзү. Анда силер жакта Аны кайсы галдирбай айтып жүрөт, айтчы мага? Рахман да. Эмне деп? Мындай да. Рахман байке айтыптыр, элдерге барган жерге, чогулган жерде эле айта берет экен да. Ушул Абдылда Борончу, Тынар, ушулар галдирбайлар менен иштеп жаман кыйналдым. Бекер ушулар менен иштеп алыпмын деп айтат экен. Соомуз. Ошо элдер көп айтып атышат. Эй, биз менен иштеп атып анан кайра бизди галдирбай деп. Ошону айтып, азыр мен концертти баштайын десем, бул ошону токтотуп атат. Мен концертти эми учурашып баштайын десем, бул ушуну чечип алалы дейт. Чечип алыш керек. Чечип алыш керек. Неге бизди галдирбай дейт, өзү галдирбай? Билбейм. Жок, аны биз аксакал кылып. Бизде дайыма ушундай да, жетекчилер бир мамлекетти өздөрү балк беттирет дагы, анан биз айтсак айтып атат дешет да. Ой, галдирбай. Ошону үчүн концертти баштабай туруп чечип алалы да, туурабы? Биз аны аксакал кылып концерт жетекчиси койсок. Рас биз галдирбай болсок, анда кете берели да, аны өзү кое берсин. Мына үчөөбүз бирбизби? Эркекче, силер да галдирбай кылып алат. Жок, эми башында үчөөбүз коалицияны үчөөбүз түзгөнбүз, туурабы? Ооба. Башында үчөөбүз алып кетмей болгонбуз. Үчөөбүз бирбиз. Ооба. Башында өзүңүз. Анан кайра бизди галдирбай деп. Сураңыз эмесеңиз. Галдирбайды чакырыш керек экен анда. Жок, эми иштешебизби, иштешпейбизби, ошону чечип алалы. Мындай кылабыз. Эч качан ойлонбогула, андай галдирбай менен биз иштешпейбиз. Болду. Сразу. Жок, эмне кылабыз? Иштешпейбиз деп айтабыз. Кет деп эле бетин айтабыз. Кетпейт да. Эмнеге кетпейт? Эми ал киши таарынбайсыз го, эми сиздин бетиңизден аныкы кичине калыңыраак да дагы. Жок, түшүнбөй калышы мүмкүн. Анда мындай кылабыз, таркайбыз. Таркайбыз. Үчөөбүз таркап кетсек. Точно де. Мына үчөөбүз таркап кетсек. Кимге жетекчи болот? Каяка барма, кимге жетекчи? Чын таркап кетип калсак анда эле кетет да. Биз галдирбай болсок, демек өзү да галдирбай. Ал галдирбай. Саламатсыздарбы? Кечирип койгула. Эмне концерт баштап атасыңар? Эмне баштап атасыңар? Я. Кайра мен түктөйсүңөр да. Айтпайсыңарбы? Жок, эмне баштап атасыңар? Галдирбайсыңар го, баштабайсыңарбы? Туу. Азыр айтабыз дедиңер го. Жок, мен аны жакшы түшүндүрө албайт экенмин. Сиз өзүңүз айтсаңыз. Я. Жок, эмне болду? Баштабайсыңар бордон. Мындай болуп тур да, Рахман ака. Биз үчөөбүз коалиция, өзүң айтчы. Мындай да. Биз демократиялуу мамлекетте жашап атабыз да, кандай дейсиз? Туура. Туура. Ошондо көпчүлүккө баш ийиш керек да, туурабы? Туура. Ошондо мына бул жүрөк түшпөсө да айтыш керек да. Ошондо мына бул үчөөбүз турабыз да. Биз негизи төртөөбүз да, туурабы? Так. Ошо бирөөсү жаман ашчы болуп атат. Мындай. Ну эми кыйытпай эле айтыңыз, бирөө жакпай атат да бизге. Ну жакпаганын кеңешип туруп кеткинде калганың башта да концертти. Ошого үчөөбүз чогуу болуп алып, анан үчөөбүзгө бирөө жакпай атат да. Эмне деп атат булар? Айттым го, галдирбай деп түшүнбөйт. Чоң адам дөпөрөс болот деген чын да. Мындай. Мына. Мына мен Тынарды жакшы көрөм, Тынар мени жакшы көрөт, экөөбүз Бокени жакшы көрөбүз. Турабыз да. Сизди ким жакшы көрөт? Биз үчөөбүз аябай ынтымак. Анан жакшы көрбөгөн адам менен иштеше албайт экенсиң да. Жок, мындай кылалы. Ушинтип айтсак түшүнөбү? Билбейм. Жок, мындай кылбайлы. Ким постоянно концертке катышпай, кааласа келип, кааласа жоктор кетсин дегенсип атабыз. Анда Тынар кетсин анда. Мен бир айдын алтысынан кийинки айдын алтысына чейин ушул жерде эле жашап атам го мен. Мен ачык эле айтыш керек экен анда. Кетишиң керек болуп атат. Менби? Ооба. Эмнеге? Билбейм, мына галдирбайлар айтып атат. Айланай, мени деген үчөөң биригип туруп даярдагансың. Ооба. Ооба. Эгер эми үчөөбүз кетсин деп атабыз. Анда силер да кеткиле анда. Туура элем, биз да кетпесек. Биз кетсек кетесиңби? А силер кетсеңер кетем. Эркекче. Эркекче. Келе кол. Мына. Мына. Биз үчөөбүз таркатып кеттик. Мен да кеттим онда. Бол, ким койсо ошо койсун концерт. Болуп тур. Мына ушинтип эле кетип койсун. Кайра келип алды. Не? Келип алды. Силер эмне келип алдыңар? Ойлонойун. Биз кайра чогулдук да, бириктик. Анда мен да келдим, анда чогулсаңар, ошо чогуу турабыз анда ушул жерде. Биз үчөөбүз вообще таркадык. Үчөөбүз үч жака кетип. Анда мен да кеттим, анда мен. Силер таркасаңар, анда мен да кеттим. Эмне болду? Кеттиби? Кетти көпмө. Мына кайра үчөөбүз. Баштадыкпы кайра? Эч түшүнбөйт экенсиң да. Вообще точно галдирбай экенсиң да. Жок, эмне болду? Чогуубуз да. Силер келсеңер мен да келем да. Бир жерге алып барып эле муунтуп коюш керек экен да, муну ансыз калбайт, кетпейт. В общем, таптакыр кеттик. Вообще эле кеттик мына. Майли, кетсеңер кетем мен дагы. Шаңдыра кол чаап коюңуздар. Анда эмесе, урматтуу туугандар, мына бүгүнкү концертибиз албетте рахмат. Рахман Разыков, Абдулда Иманкулов, Тынар Курбаналиев и другие. Шаңдыра кол чаап коюңуздар, рахмат. Чаап коюңуздар. Анда биз, урматтуу туугандар, мына өзүңүздөр жакшы билесиздер, Рахман Разыков агайыбыздын бир топ Куудулдар театры бар экенин. Анда эмесе сиздердин алдыңыздарга өзүбүздүн бизден кийинки Куудулдар театрын чакырайын. Албетте сиздердин шаңдыра кол чабыңыздар менен Беш тапаң Куудулдар театрын тосолуңуздар. Беш тапаң. Бурап сал. Өзүң боюңа чактап койгон карам. Боюга жараша бересиңер го аны. Катуураак бар. Балдар даяр бекен? Киргизе берсин балдарды. Ушу күйгөндө да жаман күйдүм да бир экөөлөрдөн. Коррупциянын эң жогорку булагы ушу жогорку окуу жай дейт эле. Мен деле корком, телевизордон кайра-кайра айтып атат го, эгер кимде ким коррупцияга малынган болсо, колун балта менен кесебиз деп. Мен деле майып болушту каалабайм эле. Атайым момундай китеп чыгардым. Студенттерге таң каласың, жайы кышы бир да студент көрбөйсүң, зачет башталганда эле жык жыйылып калат. Киргиле. Ооба. Саламатсызбы, агай? Не, мен саламат экеним сен эле билесиңби? Жок. Атың ким? Нарын. Баягы Нарындан жазган саламга аттыгым Алажат дебейсизби? Кыңылдаган үн болсо эле ала жатасың сразу. Даярсыңбы? Даярмын, агай. Агай, любойуна даярмын, агай. Агай, түттүп, жыртып коем, любойунчу просто агай теңге түшүп кетти, теңге агай. Теңге түшүп кетти, агай, теңге. Теңге ушунчалык түшүп кетти, доллар көтөрүлдү. Просто теңге түшүп кетти, агай, теңге. Бирок даярмын, агай. Теңге түшүп кетти да. Жок, анын экзаменге кандай тиешеси бар? Жок, эми теңге түшүп кетип атпайбы? Антип кулакка теппе. Сен главный даярсыңбы? Даярмын. Башта болду. Теңге түшүп кетип атпайбы? Түшмөкчү шыпырылып калсын. Баштай бер. Баштай берейинби? Башта. Даярмын. Бирок агай, мен кыргыз адабиятынан даярданып келдим да, агай. Кыргыз адабиятынан даярданып келдим да. Баштай берейинби, агай? Кыргыз адабиятынан баштай берейин, агай, э? Агай, кыргыз адабиятынан даярданып алдым да, агай. Агай, а? Даже кайсы сабактан экзамен берерин билбейсиңер эми. Кыргыз адабиятынан даярданып келдим да, агай. Айт эми, даярданып. Айта берейинби? Айт. Кимди айтайын? Кимди билесиң адабияттан? Өзү ким бар? Дүйнөнү дүңгүрөткөн бир калемгер агабыз бар го. Ким? Чыңгыз Айтматов. А, Чыңгыз Айтматовду айтайын, агай. Бир чыгармасын айтып бер үзүндү кылып. Чыңгыз Айтматовдун бир чыгармасын айтып берейин, агай, анда. Дүйшөн. Айт. Дүйшөн. Агай, Дүйшөн бул өзү негизи айылга сизге окшош эле агай болуп келет да, агай. Анан кийин келгенден кийин аны согушка алып кетип калат. Дүйшөндү согушка алып кетип калат. Анан согуштан бутуна ок тийип келет Дүйшөндүн. Анан кийин муну кайра дагы согушка алып кетебиз дегенде Дүйшөн барбай коет. Барбай койгондо муну тылга жөнөтүп. Дүйшөндү? Тылга жөнөтүп, тылдан Жамила менен таанышат Дүйшөн. Анан Жамиланы алам деп атканда Дүйшөндүн атасы алып бербей коет Жамиланы. Неге? Мен сага келин алып бербейм, кыз алып берем депчи. Анан кийин Дүйшөн менен Жамила качат. Качып кетип атып, каяка? Ысык көлгө кетишип атып булар. Анан кийин ак кемени көрүп калат. Ак кеме деп кыйкырып, ак кеменин үстүнө чыгып алып булар чалкалап, Дүйшөн сигарет чегип кетип атса эле, асмандан эрте келген турналар учуп өтүп кетип калат да, агай. Анан кийин булар Ысык көлдүн аркы өзүнө барып түшөт. Түшүп эле Исмайыл менен бетме бет жолугуп атпайбы? Анан кийин булар жолугуп аткандан кийин анан буларды деңиз бойлоп жүргөн ала дөөлөттөр кубалайт, агай. Кубалап кетип атып, булар качып кетип атып, Дүйшөн менен эме Исмайыл менен Жамила качат, агай. Качып кете берет, качып кете берет. Дүйшөн каякта калды? Мен каяктан билем эле? Сиз көрбөдүңүзбү? Жок. Жанагы ак кеменин үстүндө сигарет чегип баратканын көргөн? Ошол ойдон көргөн жокмун, өзүң таап эми. Жөн эле талашта жүргөн жеринен көлгө кетип калдың. Ак кемеден түштү беле Дүйшөн? Түшкөн. Исмайыл менен бетме-бет жолуккан уктум. Дальше эмне болгонун билбейм, тап өзүң. Исмайыл калат о жерде. Дүйшөн кетет. Эмени алып кетишет да булар. Жамила менен Дүйшөнчү, эме Гүлсарат. Гүлсаратты минип алат. Сиз да билет экенсиз, агай, а? Анан Гүлсаратты минип кетип атып булар. Анан эмени таш чайнарды тебелеп өтүп кетет булар. Анан таш чайнар кубалайт буларды. Анан аттары чарчап калганда булар жолдо турганда Ильяс жолугат буларга. Анан Ильяс машинасына салып алып кетип атып, долондон канатын кайрып алат Жамила. Түшүнүп атасызбы? Түшүнүп атам. Булар өзү каяка баратышат өзү эле? Кытайга? Эмнеге? Товарга да. Теңге түшүп кетип атпайбы, агай? Булар Дордойдо иштешеби бардыгы? Билбейм, в общем, теңге түшүп кетти да, агай. Анан кийин булар ошентип кетишип атып, анан дагы кайсынысы бар эле? Же өзү буларды ким көрүп жүрөт мындай байкап сыртынан? Чыңгыз? Чыңгыз көрбөсө биз каяктан билебиз, агай? Эми алып кирем. Ушунун баарын жазып жүрөт да Чыңгыз. Анан кийин булар кетип атып, качып кетип атып, агай. Анан булар эмеден эң таладан жолугушат баардыгы. Дүйшөн, Исмайыл, Ильяс, Жамила, Ажар. Ажар башка жак. Ал Ажар ким ал өзү? Жамиланын подружкасы да. Тиги Касымалдын кызы. Анан буларды карышкырлар тегеректеп калат. Тегеректеп жейбиз дегенде эле шереңке чагайын десе, шереңкеси күйбөй калат. Анан Дүйшөн Исмайылга зажигалка берет. Анан Исмайыл айтат, жана эмне сигарет чегем дегенде зажигалка жок деп койдум дейт. Анан зажигалкасы күйбөй калып, буларды карышкырлар тытып жеп коет, агай. А Чыңгыздычы? Чыңгызды жебейт да. Ал каякта? Себеби ал таштын аркасында бекинип алып жазып аткан болот да. Себеби аны көргөндө аны да жеп коймок да, агай. Ошон үчүн Чыңгыз Айтматов айткан, агай. Не деп? «Адам болуш аста аста, аферист болуш бир паста», — деп. Э, жинди. Мүмкүн, адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу деп айткандыр. Билбейм, агай. Чыңгыздын чыгармасын биле бекен баардыгыны? Э, Чыңгыз 70 жыл мээнет кылып жазган чыгармасын сен бир китепке эле батырып салдың го эле. Билбейм, атасы да ошентип жазган да оны. Атасын да билесиңби, Чыңгыз? Атасын да билем. Эмне боло экен? Атасыбы? Ажал да эми. Өлгөн да. Каза тапкан кыскасы. О, миң менен куруп кал. Эй, ошону тырмалаңда ар кимден уктуңбу, окудуңбу, жок дегенде өзүң кайсы сабактан экзамен берериңди билип алчы эле. Кайсы сабактан Э, бересиң? сен деген физикадан бересиң. Баягыдан бери жөн койсо, тиги Таласта, Нарындан бери кыдырып жүрөсүң эле. Анан эмне, башында эле айтып койбойсузбу, агай? Мен о немелерди кыйнап салдым го. Ушу сага окшогон көкмөлөр көрүнгөн нерсени айта бербесин эле, атайын момундай китеп жаздым. Муну окусаң, сенин кесибиңе туура келет. Баардыгын түшүнөсүң. А, ушуну жаздыңызбы, агай? Ой, келгенде эле ушинтип айтсаңыз болот го, агай. Аныңызды мен сатып албаймынбы, агай, кандай дейсиз? Э, агай, канча сомго чыгардыңыз? 100 сомдон. 100 сом? Агай, сизге 500 сом, агай. Мага бирөөнү бериңиз, агай, бир китепти. Келиңиз, э? Жана эле ошентип айтсам. Мен сага китеп саттым, уктуңбу? Китеп алдың. Ошондо Мен сенден акча алган жокмун. Болду, агай. Келиң эми, зачетканы толтуруп коюңуз эми, агай, э? Агай, жана эле ошентип айтсаңыз болмок экен. Мындай окуп койгула деп эле кишини. Ай, ушу Чыңгызды жаман кыйнадым эле. Дүйшөндү каяка чейин алып барып келдим. Ушуну окусаң эле түшүнөсүң эми. Ушуну окусам эле түшүнөм, агай, э? Болду. Рахмат, агай. Эчтеке эмес. Чыңгызды көрсөңүз, салам айтың. Кыйратты. Ага салам айтыш үчүн барып келиш керек. Баргандан кийин кайра келесиңби? Киргиле. Салам алейкум, агай. Алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Даярсың да? Даяр элемин, агай. Башта. Бул эми кыргыз тил адабияты экиге бөлүнөт да. Үнсүз жана үндүү сөздөр. Эмне болуп, силер адабият түшүңөргө кирген эмне эле? Жок, агай, даярданып келдим да. Анан жазылган жана жазылбаган сөздөр, агай. Бул жазылган сөздөр экөө сүйлөшүп жаткан сөздөр да, агай. Кандайсың, жакшысың деген сөздөр. Ал эми жазылбагандар Жазылбайт булар, э? Жазылбайт. Жазылбайт. Бул да жазылбайт, агай. Булар да жазылбайт. Өзүң ойлоп таап алган экенсиң, азамат. Ал эми, агай, үндүү жана үнсүз сөздөр бар. Үнсүз сөздөр мына экөө сүйлөшүп жаткан сөздөр да, агай. Кандайсың? Сөздөр. Үндүү сөздөр. Ал эми үнү жок сөздөр. Булар агай, үнү жок үнү сөздөр жок, да. э? Үнү жок. Дагы бирдекени унутуп калдың. Эмнени унутуп калдым? Муну окусучу, муну окусу, муну окусу. Миң менен куруп калдым. Э, жок дегенде кайсы сабактан экзамен берериңди билип алчы эле. Сен деген физикадан бересиң. Анда физикадан деле билем. Билесиңби? Билем. Кайсы физиктин законун билесиң? Текебаевдин законун билем. Ну, Текебаевиң деле физик. Жок, мындай Ом, Ньютондордун законун билесиңби? Алар да депутатпы? Амин, калдыраган. Кишилер окуп койчу эле анан, э, сага окшогон келесилер көрүнгөн нерсени чокулабасын деп атайын момундай кол китеп жаздым. А, агай, ошо сиздин өзү жаза турган китебиңиз бар эле да? Амин. Ушуну окусаң түшүнөсүң, Текебаев, Секебаевди айтпай эле. Ай, мурда эле мени кыйнабай ошентпайсыз, бул китебиңиз канча сом? 100 сом. 100 сом? Агай, мен сиздин эмгегиңизди баалайм. Мынандай кылалы, агай. Мына менин зачеткам. Мына зачеткам. Мына, агай, 500 сом. Мен китебиңизди сатып алайын дагы, мага зачетка коюп берип коюң. Агай, мен баягы кыйнап адвокат калтырып бердим. Алып кел алды дептерди. Мына. Китепти. Баягыдан бери эптеп даярданып келген нерсени дагы. Ай, так кичине окуп койгула дейсиң. Жаныңды койбойсуң ара. Рахмат, агай, рахмат. Эчтеке эмес. Чоң рахмат. Болуп тур. Эй, айлана. Кете унутуп калды тиги. Ассалому алейкум, агай, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолуктар жакшыбы? Иштериңиз болуп атат? Ойдогудай баардыгы дегендей. Даярсың? Менби? Мен даярмын, агай, баардыгына даярмын. Анын үстүнө сизди китеп жазыптыр деп укканынан, алыстан угуп Китебим калып калыптыр. Мен банкрот кыла жаздым. Сизди китеп жазыптыр дегенден алыстан угуп, сиздин китеп жазарыңызды мурда эле билчүм. Көп ойлонуп жүргөнүңүздөн эле ушул агай бирдемке жазса керек деп жүрдүм элем. Мына жазыпсыз. Жүрүңүз, тиякта студент балдар бир кафеден бир стол накрывать этип, сизди сыйлап коелу деп күтүп отурабыз, жүрбөйсүзбү? Кой, болбойт, апай. А коррупцияга кирет да, апай. Агай, тамак коррупцияга кирбейт. Кирбейби? Ооба, жөн эле оокат ичебиз, жүрүңүз. Кол полум чаба бербей. Эч ким эчтеке кылбайт, жүрүңүз, жөн эле мындай сыйлап коелу. Эме кыласың да. Устам. Беш тапан куудулдар театры, Болсун Ыстакеев. Рахмат. Раз, раз. Майрамды ар кай жерде улут, ар кайсы улут ар башкача тосот экен. Ал эми бизге бүгүн Америкадан келген конокторубузду чакырып коелу. Маэстро, музыканы беребиз. Америкадан коноктор келди гана. Кол чаап, кол чаап тосуп алалы. Музыканттар. Ай, рахмат. Уктабай турсаңар жакшы болот да, ойгонуп. Америкадан келген конокторго уят кылдыңар да мына. Эмне музыка болсо деле коюп кое бергилечи. Шайырраак музыка болсо бир шаңдуу. Кол чабуулар менен деле тосуп алалычы, кол чаап коюңуздарчы. Ассалому алейкум, алыстан атартып кош келипсиңер Кыргызстанга. Буларың дагы эле суранып жүрөт го минентип. Бизде силерге бере турган эч нерсе жок. Биз берели деп келген жок, жөн эле учурашып коелу деп келдик. Эми силер карыз сураган биз калдыкпы эми? Элдер деле укса айтат да, мына кыргыздарың карыз болуп отур эми, адам төбөнгөн соң апачылардан карыз болуп кетиптир деп. Жок, карыз сураган жок, учурашып атпайм, салам алейкум деп. Учурашып атасың, бизде андай учурашпайт. Кандай? Бизде башкача учурашат. Зуймузу донда окей. Оо, силердин учурашканыңар жакшы экен өзү. Ушинтип учурат да, шайырашат мына силерге окшоп. Ой, бизде салт кылып алышыбыз керек эми силердин учурашканыңарды. Бизде настроение жок, үйдөн чыккандан баштап эле ушул кредит да. Уктай албай калышты азыр. Оң жагынан жатса финка, сол жагына оодарылса мөл булак, көмкөрөсүнөн жатса процент. Баары эле көмкөрөсүнөн жатат. Чалкасынан жатса айыл банк деген. Ошон үчүн азыркы силердин бийлегениңерди мында бийле учурашып тургандар салт кылып алсак жакшы экен да. Жакшы да. Достор жолугуп калса, бири-бирине жолугуп калса бийле учурашат. О, дос, кандайсың, иштер жакшыбы десе, берки жакшы, өзүң кандай, аяш эмне кылып атат деп мындай. Сонун да бийле учурашасың да. Оштуктарың учурашып атса, кандай досум, иштериң жакшыбы деп атат. Жакшы көргөн досуңду мындай колунан кармап алып көпкө чейин учурашасың го. Бийле учурашканда эле ошондой да, жакшы көргөн досуң жолугуп калса бир саат бийлейсиң да ушундай. Эми азыраак бийлесең таарынып калат да. Эми анча учурашпай койду. Ошон үчүн бир саат, 1,5 саат бийлеп. А жаман көргөн адамың жолугуп калса анча учурашпай коесуң го. Мында деле ошондой, бас барат жаман көргөн адам көрүнүп калса ушинтип эле коесуң да. Ушинтип эле коесуң. Негизи шайыр-шатман учурашып жүргөн жакшы болот да. Эми алыстан келипсиңер атайын, кош келипсиңер, эми таанышып алалы. Таанышып алалы. Менин атым Борончу. Ал эмне? Эмнени түшүндүрөт мындай? Борончу деген бул борон чапкын шамал деген ушундай, мындай жаратылышка борон, ошо боронго учуп кетпей жүргөнүңө шүгүр да. Сенин атыңчы? Менин атым Гойко Митич деп коет. Ал эмнеси? Бизде мындай жан жаныбарга салыштырып коет да атты койгондо. Биздин тил менен айтканда, бүркүт көз деген түшүндүрөт. О, бүркүт көз. Бизде сендейлерди торпок көз дейт. Бизде деле ошол жан жаныбарга салыштырат да. Анда силердин бүркүтүңөр биздин торпоктой эле бар экен да. Конечно, өзүңөр ушосуңар, торпогуңар кайсы болмок эле. Наркың машиненин алдында калып калган тоокко окшоп коюп. Бөйрөк ооруйт да. Мен жөнүндө сөз болуп атабы? Жо, өзүбүзчө. Аты ким? Мунун аты Текумза. Мындай биздин тил менен айтканда, картайган карышкыр деген түшүндүрөт. Бөрү. Бөрү. Охотник. Бизде бөрү карысын ушинтип жетелей жүрөт. Силерде бөрү карысын бизде жакшы да жетелеп жүрөт. Мо башыңардагы неме, өмүрүңөрдө негизи эле дүйнөдө бир эле силер киесиңер ушуну. Кантип бизди көп ылдый көрө бербей. Буну дүйнө жүзү боюнча бир силер киесиңер, анан биз киебиз. Кыргыздар менен эле биз киебиз, биз бир тууганбыз. Бизде кийбейт. Эмнеге кийбейт? Гүлзат Байзакова, Салима Балтаевалар кийип эле жүрөт го муну. Эми бизде кыздар кийет да. Мо кийим демекчи. Көрдүңбү турушун? Охотник да бул. Наркын эмне кулагы? Бизде кулак жок го. Эме бул жанагындай жытынан издеп табат да. Охотага чыкканда. Каш кулактын ийине жыт тап барып башын тыга койгон экен. Шапалак менен чапкан мына ар жактан. Же тиштеген, в общем, бир кулак кеткен. Охотник да бул эми. Өзү деле укпай атпачы, кеткен деле рас болду. Бут эмне бут, мындай развал кетип калыптыр го. А бут неме? Охотада жүргөндө мунун аласынан каман өтүп кеткен да. Каман өтүп кеткен? Аласынан каман өтүп кетип, бечара ошондой мусулман болуп калды. Түшүнбөдүм. Каман өтүп кеткенде мусулман болуп калды. Камандын азуусу бар да. Жүгүрүп өтүп кетет. Бут жөнүндө сөз болдубу? Чачыңа айтып атабыз, чачыңа. Силер, мен билишимче мындай кийимиңер башкача, мындай кийинип алыпсыңар го силер. Ооба, бизде кийим кийбейт эле. Бияка келип кичине чыйрыгып кеттик. Чечейинби? Жок, рахмат. Жок. Негизи кандай кийим кийесиңер ошону? Бизде кийим кийбейт мындай, бизде мындай да. Силерде ушул бир жыл иштеп тапканды 8 март аялыңарга бир чаптап коет экенсиңер да. Бизде андай эмес. Бизде кары, жаш, аял, эркек, улуу киши деп бир мезгилде кийим алмаштырабыз. Кайсы? Бир учурда, май айында. Неге? Ошондо ат кулак пышат бизде. Ат кулак кийесиңер да? Жаш өтүп калгандар мындай саргыч цветинен кийебиз. Саргайып калгандан. Молодежь жашылынан кийет. Ана силердин кыздарыңар мини юбка кийет го. Биздин кыздар да мини юбка кийет, кыска. Кандай? Эме бака жалбырактан кийет алар. Силер кийимден анда эконом турбайбы? Эконом жакшы. А мына эмечи, сиздер кыздарга эме алып бересиңер, бет май, мындай косметика бизде. А жок, косметикага акча коротпойбуз биз. Кудайга шүгүр, көө деген бар. Көө? Казандын аркасында көөгө колду тийгизип эле мунун менен бир тартып коет, болду, жүрө берет. Аныңар жакшы экен. Мен кечээ 30 күнү площадь жакка келип бирдемени көрүп алып жаман таң калдым. Площадь жактан өтүп баратсам, биздин катындар жүрөт, мүйүрлөрүн мындай тартып алып. Булар качан келип калган деп келип таң калып, мынтип карасам, биздин катындар эмес экен. Силердин омондоруңар жүрүптүр. Эми бизде силерге окшоп воин деп мындай тартып алат да. Биз ошондой косметика алып бербейт. А эмечи, алтын, мындай шакек, сөйкө дегендер моюндарына? Жок. Алтын таккан бизде шариятка туура келбейт. Бизди муфти ошентип айткан. Бизде болот аялдарга. Биз муфтийдин айтканын кылабыз. Силер айтканын да кылат экенсиңер, кылганын да кылат экенсиңер силер. Биз эмне кылып атпыз? Аныңар да бир неудобный нерселерди кылат экен. Биздин муфтий мечитте отурат, силердики гостиницада жүрөт го. Биз деген светский өлкөдө жашайбыз. Эми кандай эски болсоңор да болбойт да шариятта бизде. Бизде алтын такпайт, бизде сөөк тагынат. Жан жаныбарлардын сөөктөрү. Силерде жана байдын аялдары жуун жуун алтын тростор тагат го. Бизде байдын аялдары чоң чоң крокодилдин башын, уйдун башын, сөөктөрүн тагынып алат. Мына сенин аялың бою кандай? Сендей барбы? Ооба. Сенин аялыңа койдун башы анча жарашпайт амы? Болбойт. Мышыктын башы өлөт да сенин аялыңа. Жаман ачат мышыктын башы. Сонун отурат. Подарка кылышыңар керек экен да. Подарка кылабыз. Анан силер аркы охотник барып же чогуу барып мындай жан жаныбарларды кармап келип тамак жейсиңер да? Жок, биз деле аш жейбиз. Каждый суббота плов жейбиз. Каяктан? Чегирткеден. Чегирткеден плов жейбиз. Ичип келген күнү эртеси аялдарыбыз кумурскадан мастаба кылып коет. Аны урабыз. Ичкиликти жакшы эле ичесиңер да эми. Огненный вода деп алып. Силердей эле окшош жашабыз. Өзү аракты силер менен эле бизге чыгарган да. Силер ичип алып аялдарыңарды үйдү айландырып кубалайсыңар го. Биз тоону айландырып кубалайбыз. Айырмачылыгы, силердин аялдарыңар кийими менен качат, биздики бечара жылаңач качат. Неге? Эме, жүгүргөндө ат кулак күйүлүп калат экен жаман. Ошон үчүн күздүн күнү көп тополоң кылбайбыз биз. Эй, чалбыра кургаган. Аялдар демекчи, силер үйлөнгөн салтыңар кандай? Силерде мындай го, бизде бир аз башкача да. Силерде бир эркек эки, үч аял алат турбайбы? Экини алат экен. Бизде наоборот, бизде эки эркек ортодо бирди алат. Кандай? Эки эркек ортодо бирди алат. Эки абара бирден деп коет. Эки араба? Эки абара деп коет бизде. Экөөбүз ортодо бирди алганбыз да, бияк экөөбүз. Бажан болот. Эй, силер үйлөнгөндө ана кандай? Үчөөңөр катар туруп алып үйлөнөсүңөр мындай. Жок, бизде неме? Бизде үйлөнгөндө эки эркектен тоого охотага жөнөтөт. Барат дагы кайсы эле эркек мындай балуу жаныбардын терисин алып келсе, ошол өмүр бою охотада жүрөт. Түшүндүм. Эрки үйдө калат. Сен алдыгы кебетеңе караганда мындай аюу чыкса да күрөшүп кеткендей экенсиң. Сенсиң го охотник, а? Я, мен чымчык да ката албайм мен. Бияк мергенчи. Наркы. Тойдун эртеси кеткен тоого ошо боюнча келе элек. Бүгүн келет, бияк эртеси келет. Мен үйдө. Жалкоо сен экенсиң да. Эмнеге үйдө? Үйдө деле иш кылабыз биз. Эмне иш кыласың? Бала чака көбөйтүш керек, инде иш көбөйтүш керек дегендей. Сенин ишиң жакшы. Бизде деле эгин тегин айдайбыз. Кече бир ок менен эки кой ыраттым. Мына бул дагы жалганды баштайды. Уят кыласың адамды ушинтип. Бир ок менен эки коён аттым. Экөө эмне чогуу басып кетип атыптыр. Скотчтоп коюптур да. Жок, коёндор ушу март айында экиден жүрүп калат, ушу март, апрель айларында экиден жүрүп калат. Ошо кезде атабыз да. Көрдүңбү, бул коёнду махабатынан бери билет да. Күчтүү мергенчи. Бизде ушундай. А силер эмечи, сигарет чегесиңерби? Чегебиз биз, бирок мына көлдүктөргө, токтогулдуктарга окшоп чегебиз да. Кандай? Башкалары ар бири бирден үчтүк чегет экен го. Бизде 7-8 ортодо отуруп алып, 10 чактыбыз ортодо бирди чегебиз. Ушундай кылып сигаретти алып дейсиң дагы, кийинкисин өрөсүң, ал кийинкиге берип айланып келгенче түтүндү чыгарбай турасың оозуңан. Түтүн оозуңа толуп, көзүңө буу болуп, эки кулагыңан чыгайын деп калганда кое бересиң. Маанайың жакшынакай болуп бийлейсиңер аны. Мык болсо да жей бергиң келип калат ошол. Майрам күндөрү ошол сигаретти ооруп келебиз дагы, ортого коюп, күйгүздүрүп, түтөтүп коюп, куда кудагай, өкүл ата, өкүл кыз аралаш эле жерде чогуп отуруп алып эле түтүнүнө мас болуп алып, момундай жаныбардын уйдун терисин ачакай жыгачка керет дагы, сөөк менен доң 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 урат бирөө. А биз ошондо бийди баштайбыз, жүгөрүнү мака дейт, ана мине мака жейт, ошондо бий кетет анан. Силер жанагы биздин гүл жигиттин ырына бийлейт турбайсыңарбы анда? Ошо гүл жигитиңер кыйын бала экен. Тааныйт экенсиңер да. Жок, кечээ Кореядан уктуганы. Ошондой бала бар экен деп корейцтер таң калып отурат. Кыйын бала экен дейт. Анын жанагы Матис деген жеңем бар, Ланос деген эжем бар деп ырдаптыр го. Ооба. Корейцтер таң калып отурат, ошо кыйын бала экен дейт. Эмнеге десек, ошо машиналарды өзүбүз чыгарабыз, бирок кайсынысы эркек, кайсынысы ургач экенин өзүбүз билбейт экенбиз дейт. Ошол эле кыйын экен, ар бирин текшерип чыгыптыр. Эй, силер эме кыздарыңар аз турбайбы? Кыз аз, силерде экөөңөр бир жалат. Көрдүк, Кореяга чейин тийип кетиптир кыздарыңар, жүрөт. Биягы Россия, биягы Кытай. Азыр бизде мына кытайлар келип иштеп атышат да. Жол салымышети, бирдеке салым. 300 миң кытай бар бизде, Кыргызстанда. Ошонун 17 миң кытайга биздин кыздар турмушка чыккан да, 17 миң официальный жээн бар. Силердинби? Ооба. Билдирбей муну кытайлар майда майда болот дечү эле. Сен жээн эмессиңби? Мен мурдагыларданмын. О, Чыңгызхандардан, монголдор. А, эскилерденби? А, уктум, кечээ бир аксакал байкуш аябай капа болду. Биздин кыздар дейт, Россияга иштеген барат дейт, ошондон нары армиян, сармиянга тийип кетип атат дейт. Биздин кыздар барат да 9 айга чейин акча жөнөтөт, 9 айдан бала жөнөтүп атат дейт. Эми колунан келген жөнөтөт. Аны жана сыймык бала бечара боору ооруп ташып атат дейт. Мейли эми өзүбүздүн бала экен деп багып алсак дейт. Анысы экинчи класска барганда сакал чыгып кетип атат дейт. Эми армиянга атасына окшойт да, Азербайжанга окшоп атат да. Үчүнчү класста уже перерывде сакал алышат да алар. Ошондой экен, жакшы. Биздин Силер эмне? Ош тараптан келдиңер, галош кийип алыпсыңар. Мен буга айттым. Через Нарын кирели, жакыныраак через Торгарт кирели десем, болбой койду бул коркуп. Эмнеге десем, кой, аяк менен кириш опасный дейт. Эмнеге десем, аяк менен кирсең буларың сурабай эле ат таштайт дейт. Өткөндө 11 тасын сурабай эле ат таштап дейт. Азыр бирөө мине аттың, бири сурап айтып берең десе, бирөө рас кылдың, туура кылдың деп өздөрү менен ызы болуп атат дейт. А минези болсо дагы бечара жоош да, через Ош жак менен кирели деп Ош менен кирдик да. Кирсек алар, о, биздин туугандар келди деп тосуп алып, кийит кийгизди мынантип, көрдүңбү? Мына. Шарпайбы? Муну нарындыктар көлөш дейт экен, оштуктар калаш дейт экен. Мындай кылбайсыңар. Алдыңдан ала кеткиле тияка. Көбүрөөк кылып алып кет, туугандарыңа да кийгизем, таштан ташка секирип жүрөсүңөр, бутуңар тилинип кетпейт да. Жакшы да бул. Жылак жүрөсүңөр. Ай, андай бизде ылдый көрө бербе. Биз деле силердей эле жашайбыз, Кудайга шүгүр, асфальттарыбыз бар биздин деле. Асфальтыңар барбы? Ооба. Ким салды? Түрктөр салып берген. Чын эле окшош экенсиңер. Бизде аяктачы өзүбүз жакта Горький деген көчө бар. Түрктөр келди дагы, ушул көчөңөрдү деди, биз асфальттап туруп деди, акча албайбыз деди. Акысына Анкара деп атыбызды коебуз, болот ошол. Деди эле биз, кааласаң тайнеңдин атын коюп ал дедик, бизге баары ошо. Силердей элебиз да, бизге оңдолуп калса болду да, бизге баары бир да. Силер жашообуз бирдей эле. Ошондо асфальт койдук, асфальт, Кудайга шүгүр, асфальтта жүрөбүз. Жүрөт экенсиңер. Эми биздин угушубузга караганда индеецтердин тоо ташынын баары кен байлык көп, алтын көп, басып алып жатасыңар. Басып алып жок, иштетип атышат. Ким? Канадалыктар. Кызык экен, канча процент менен? Аны Чинганчук билет, биз билебиз. Чинганчук билет? Чинганчук билет, биз анын ишине аралашпайбыз. Чинганчук өткөндө айткан 67-33 деп аткан. Андан кийин оштуктар айтмакчы 50-50 деп атты. Эмне болуп чечилди билбейм. Мына силердики эмне болду? Силердики чечилбей атат го. Жок, биздикин да чече албай койду эле. Анын үстүнө карып калды. Кетирдик. Жашынап келди. Карып калыптыр, бачы көрдүм өткөндө агып калыптыр. Очкиси бар да зато. Жок, мен очки такканыңарга таң калдым силердин. Очки таккан адам очкинин артынан карачу эле, силердики мына жерине коюп үстүнөн карап отурат го. Көрөт экен эмне тагынат дейм да. Жа, ал берки чинганчыктарды коркутуш үчүн да мындай. Аларыңар 50-50 деп мындай. Аларыңар коркпой калды го. Ошол бизде жыргал. Жашооңор жакшы экен, жолуңар салып берсе, алтыныңарды иштетип атса, бекер жатат экенсиңер да, эмне кыларды билбей. Жок, биз бекер жатпайбыз. Жаз келгенде митингге чыгабыз, пикет кылабыз. Эмне кыласыңар силер? Окшош. Силер президент кетсин дейсиңер го. Ооба. Биз чыгабыз дагы вож кетсин дейбиз. Вож деп коет бизде. Анан качат. Качып алса эмне кыргыз беле. Силердики качат, ушу малга чейин качып жүрөт го. Вож кетсин дейсиң. Ал ортодо бир тоо бар, тоонун үстүндө отурат. Ал айланып бияка түшөт дагы, ордуна башка бирөө чыгат. Берки түшүп келип, кайра бизге кошулуп алып, берки кыйкырып тура берет, кетсин деп. Силердики жакшы экен анда. Бизде жакшы бир салт бар да, биздин өзүбүздө. Нукура илгертен калган салтыбыз бар. Ким элдин акысын жеп койсо, ошол биздин мамлекеттин акысын жеп койсо, акчасын жеп койсо, ошол ортодо турган жалгыз тоодон жерге боюн таштап, бой уруп өлөт. Күчтүү экен. Ошонуңар күчтүү экен анда. Мына силерде тооңор жаман көп экен, кенен тоолор экен. Эмне отурушат, билбейм. Ооба, бизде кайсы жерге барсаң, тоо бар. Барып секире беришпей. Как раз Ошко барып секирсе жакшы экен да. Эмнеге? Сулайман тоого чыгып туруп секирет экен, как раз түбү мүрзө экен. Даяр дейсиңби? Ал чыгып кеткенде казып койсоңор, шуу кирип кетет экен боюнча. Эми биздикин жерге түшүрбөй, кошоматчылар тосуп кетет да. Кененирээк казып койсоңор, чогуу кирип кетет. Мен сага айтып коеюн дегеним. Жакшы нерселерди үйрөнүш керек экен. Мен сага бир нерсени үйрөтүп коеюн дедим, тууган, бери кел. Сен жакшы билесиң. Илгери Америка биздин жер болчу. Билесиң да. Силердей эле жашачубуз. Кенен жашачубуз. Кийин эле американецтер биягынан Канада, биягынан кысып, кысып, кысып отуруп, акыры тоого чыгып кеттик. Силердики дагы бияк биягыңардан кысып келатат уже. Ошентип билбей атасыңар. Ошон үчүн мындай көйнөк кийгенге үйрөнө бергиле. Ооба. Ушундай көйнөк кийгенге үйрөнгөнүңөрдү өткөндө баягынтип ашканыңарда илинип калбайт элеңер. Жакшы болот эле. Чындап эле туура айтасың. Мына бизди деле биягы Кытай, биягынан Канада, Санада баары бирик. Аңсасы келгенсип, мына өзүбүздүн жерлерди дагы чет мамлекеттерге сата турган кылып койду. Алар биягынан сатып алып, биягынан сатып алып. Баягы күнү айылга атама учурашып коеюн деп 3 күн барып кайра келсем, үйүмдүн ордуна заправка салып коюптур. Мынаке, ошон үчүн мындай көйнөк кийгенде үйрөнө бергиле. Эми сен бизди көп кармоба. Бизде муну айдын этегинде митинг уюштурдук беле, а? Ошого барып калышыбыз керекпиз. Бизди жүргүлө узатып коеюн анда. Макулу? Окей. Шаңдыр кол чапкаңыздар. Борончу Кудайбергенов, Тынар Курбаналиев, Нурхат Догдурбековдор болду. Рахмат. Биздин кыргыз телевидениясындагы жалпыңыздарга белгилүү болгон Аалам сырлары деген көрсөтүүнү көрүп жүргөнсүздөр, токтоп калды. Көз ачыктардын жардамы менен жашап аткандар да болсо керек, Кудай сактасын. Азыр эми балким маэстро даярбы? Мүмкүн болсо бир кичине сиздердин эсиңиздерге салып коелу. Алдыгы жердеги Тияктан музыканттар түшүнбөй калды окшойт. Көрө кат менен таңып алып, карайлап азиз болуп жүргөндөр көп болгондугу үчүн, балким жашоонун чындыгын көз ачыктардан издеп жатсак керек. Айтор, алар кимдер? Рахмат. Балким мыкты психологдор, амалдуулар. Эми бул сиздердин эсиңиздерге, рахмат маэстро. Сиздердин эсиңиздерге салып коелу деди. Мына биздин кесиптештерибиз биздин телевидение аркылуу көз ачыктарды мактап, ушулар аркылуу эмне кылып атканын эми өзүңүздөр көрдүңүздөр, күбө болдуңуздар. Көз ачык өзү ким? Эми элестетип көрүңүздөр, көз ачык биздин Ош базарында отурат экен. Жаан жааса үстүнө кичинекей күлөңкөнү тосуп алып, ошол жерде отурса, ошол жерден барып сурайт экенбиз. Мен тагдырымды айтып койчу деп. Эгер ал ошончолук эле көз ачык болсо, кыйын болсо, өзүнө жашоосун жакшы кылып алмак деген бир сөз бар экен. Бир көз ачык Меккеге барып калыптыр дагы, элдин баары шайтанды ташбаран калган жер бар да. Ошол жерге барып элдер шайтанды ташбаран калып чаап атса, баягы көз ачыкта барып чаап калат да таш менен. Чаап калса, ар жактан тиги шайтандар чаап алып, көз ачыктын өзүн чаап атмыш. Эмне тууганың чаап атасың деп. Эми бул мындай бир жөнөкөй тил менен айтканда, ошол көз ачык болгон менин деле тууганым, сенин деле тууганың адашууда жүргөн бир адам болот экен. Көз ачык жиндердин жардамы менен адамдардын тагдырын айтып, ошолорду Кудайды эстетпей, ошол пенденин аркасынан ээчтип койгонго аракет кылып жолдон чыгарган адам дейт. Эми телевидение биздин КТР дайыма жаман жакшы көрүнүшүп калып атабыз. Бүгүн да барып ошол жерден ачуу чындыкты айтып койсок, биздин интермедиага окшоп, биз сүйлөп аткан учурда биздин үнүбүздү басып реклама коюп ийгенге чейин барышты. Биздин телевидение азыр ошол аалам сырларын кандай тартып жүрдү? Биз билбеген, сиздер билбеген сырларды тамаша аркылуу сиздерге тартуулайбыз. Азыр алдыңыздарга финалга чыга турган 3 көз ачык келди. Биринчиси карта менен адамдын тагдырын айткан белгилүү көз ачык Ырысбек бакшы. Маэстро, жанагы музыкаңды коюп турасың кийинкисин. Мына эми биздин көзүбүзгө көрүнбөгөнү булардын көзүнө көрүнүп турат. Бир нерсе көрдү окшойт. Кечиресиздер, Бир нерсе болду. Чыгып кетет. Нас басып кетиптир го бу жерде. А, нас басып кеткен, азыр Абдылда басып кетти, ошон үчүн да. Сигарет басып кетиптир, анча мынча жыттанып атат, айланайын. Ай, муну кармап тур, айланайын, балам, муну кармап тур эми. Мына баардык нерсени алдын ала билген көз ачык далили менен, азыр мына карта менен далилдеп бересиң. Далилдейбиз, айланайын. Азыр эми муну, балам, мындай учун кармагын. Урматтуу туугандар, биз алдын ала сезебиз. Азыр ушуну ушу бала кое берсе, жерге түшөт. Ана. Мынакей, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эми элдер келип бүгүн чогулуп отурат, көз ачыктар келди деп. Ушу карта менен элге өздөрү билбеген сырлардан айтып берип койсоң. Мейли, салып көрөйүн. Өзүм мен мурда казино ойнойт элем. Казинону жапкандан кийин көзүм ачылып калды. Анан сквозняк боло бергенден бир жагымдай не туура кылдырып койдум кичине. Эми картам калып калыптыр, азиздеримден кечирим сурайм. Казинодогу азиздерим, картам калып калды. Азыр элге салып көрөйүн, айлана. Ичкендер бар экен араңарда. Туура эмес ичип алгандар бар экен, без закуска ургандар бар экен. Ай, пай, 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 пай. О, мына дама чыкты, айланайын, дама түштү, балам. Дамасы эмне болот? Дама. Дама деген бул аял дегенди билдирет. Картада дейм. Ал эми мына залда отурган кимдир бирөө өзүнүн аялы менен келбей, бирөөнүн аялы менен келген экен, айланайын. Түз үйгө кеткиле концерттейин, айланайын. Чындыкка жакын, чындыкка жакын. Азыр дагы салып көрөйлү, айланайын. О, экинчи этаж бүтүн ичип алыптыр, а. Жок, мындай, так, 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 так. Ох, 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 ох. Чыр чыгып атат, чыр чыгып атат, айланайын. Чыр, Кудай сакта. Чыр чыгабы? Жок, чыр деген бул жөн эле картада чыр, чырым деп айтыла берет. Ушул залда отурган көпчүлүгү кредит алып кайра төлөй албай кыйналып аткан экенсиңер, айланайын. Туура, туура. Күлүп атышат. Эми бир суроо. Биздин көрсөтүүгө көптөгөн суроолор түшүп атат. Ушул кредиттен кантип кутулса болот деген суроолор абдан көп. Жолу барбы да? Жолу бар, табабыз эми. Бир асфальт жолго түшүш керек да, Москва, так, так, так. А, тал, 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 тал. Король чыкты, король. К деп коет мына картада. Картада король. Бу К деген кутулат деген сөз, айланайын. Эгер туз чыгып Т болуп калса, бул тутулат деген сөз, айланайын. А эгерде В болуп валет болуп калса, варианттар бар деген сөз, айланайындар. Кудай кааласа, кутулат экенсиңер, кутулат экенсиңер, айланайын. Эми кутулат деген го жакшы, бирок кантип кутулат дегенди айтыш керек болот. Элдер ошону сурап күтүп атат. Айтайын, айтайын, азыр, азыр, азыр кутулат экен. Кредитти кредит алып кутулат экенсиңер, айланайындар, Кудай кааласа. Ачууну ачуу басат деген ушу да, балам. Жакшы экен. Азыркы кредиттин дагы бир кредит алып кутулат экен. А кийинки алган кредит эмне болуп калат? Аны мен отвечать эте албайм, айланайын. Ага башка көз ачыктарга барышыңар керек, айланайын. Мага болбой калат. Мейли. Эми бир биздин бүгүнкү көрсөтүүнүн тапшырмасы боюнча элден дагы суроо чыгып атат. Деги эле өзү жаз качан келет деген суроо чыгып атат да. Жазбы? Эми эле жаз келди деп эле күн жылып келди, бир убакта карасаң кар жаап ийип атат. Ошонун точносын айтып койсун дейт. Ооба, жаздын күнү жаш бала деп коет. Мейли, эми азыр азиздер менен сурап көрөйүн. Карта часпы же кандай? Алло, Азиз? Эмне отключенсуң эй? Же агентте жоксуң, же одноклассникте жоксуң, эй, каяктан табам сени, апай? Өчүрбөй тургула дедим. Жаз качан келет? Точно айткылачы. Жаз качан келет? Былтыркыдай уят кылбагыла айтып коеюн. Былтырда кыш болбойт деп коюп, мен зима не будет деп алып берди, ит болдум. Качан? 1 мартта эле барыш керек эле, барган жокпу дейт го. 1 март. Жаз 1 мартта келген эмиш. А просто мына таможнядан кармалып атат да. Но Тажикстан жака салып алган экен быйылкы жаз чамда. Ушу таможня ачылса эле келип калат, Кудай кааласа. Ысыйт. Рахмат, рахмат. Андан мынакей. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, кол чаап коюңуздар. Биринчи көз ачык мына өзүнүн өнөрүн көрсөттү. Финалга чыгабы чыкпайбы эми сиздердин жардамыңыздар. Ошон үчүн SMS жазып туруңуздар. SMS номуру 26 26 27 28 29. Тиякта музыкант уктап калбаса, кичине музыка менен коштоп турсун. Азыр анда биринчиси Ырысбек бакшы болсо, экинчиси Нурхат какшы. О, биякта микрофон. Өтүп кеттиң го. Көзүм жаңаштыргам да. Көрбөй калып атпаймынбы? Эми мынакей транска түшүп калды окшойт. Мен айттым жана, өздөрүнүн көзүнө бир нерсе көрүнүп турушу мүмкүн. А менби? Сизге кирине кирип тур, кирине. Жаман чоң кирине кирип тур го. Келиңиз, тазалап коюн, келиңиз, кирине кирип тур, кирине, келиңиз. Келиңиз. Чык, кирине, чык. Чык, кирине, чык. Чык, кирине, чык. Каерден кирсең, ошол жерден чык. Болду. А, болдубу? Болду. Жеңилдеп калдым кичине. Жеңилдеп каласызбы? Эми мындай, сага тапшырма мындай: Кыргызстан баары түз эфир, мынакей көрүп атасың, телевидениялар тартып атат, баары түз эфир кетип атат азыр. Кыргызстандын кайсы бир жеринен сенин телефонуңа звонить этет. Анан эмнени сурайт билбейм, эми өздөрү сурап көрөт, ошол боюнча анан жооп бериш керек болуп калат. Болду. Звонить эткенде ошонун суроосуна жооп бересиң, э? Соткам звонок өзгөрүп калган. Опа. Алло. Саламатсызбы? Мен саламат эмес, мен көз ачыкмын. Байке, саламатсызбы? Мен анда азыр мен сизге кайрылып жатам да. Так. Мен киммин? Мен кайсыл жердемин? Мен канча жаштамын? Так. Оңой эле. Мен киммин, мен каерде турам? Азыр кишилермен сурайын, кишилермен. Каяка кетип калды кишилерим? Эй, кишилер. Жокпу? Азыр 5 минут, 5 минут, 5 минут, 5 минут, 5 минут. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр 1 минуталык рекламадан кийин кайрадан жолугушабыз. Рекламадан кийин азыр мына Кыргызстандан бирөө звонить этти, өзүңүздөр күбө болдуңуздар, эми кайра көз ачык. Кечирип коесуздар. Тапшырманы жакшы түшүнбөй калыптыр. Мен киммин, канча жаштамын, анан каерде турамын дейт. Так, кишилер мен сурадым, сизди айтып атат. Сиз 25-30 жаш тегерегинде жашыңыз. Туура. Азыркы тапта полдун үстүндө турасыз, полдун. Азамат мына финалга чыга турган көз ачык өзү эле билинет мынакей. Атыңыздын баштамгасы Аадан түшүп атат, по-моему, Анара. Кол чаап коюңуздар, мына финалга чыга турган маэстро улам-улам музыка менен коштоп турат. Маэстрону бир көз ачыктар ойготуп койгулачы, уктап калып атат. Ушул музыканы унутуп калып атат окшойт. Көз ачыктардын музыкасын бер. Жаман жүдөттү да. Биринчи Ырысбек бакшы болсо, экинчиси Нурхат какшы, ал эми үчүнчү көз ачык Тынар тапчы. Оу. Тура ма? Съемка башталды элек. А, башталды элекпи? Башталды элек, реклама жүрүп атат азыр. Айтып койбойсуңарбы анан кийин? Экөөбүз сүйлөшүп алалы деп атайын мен реклама кетирип койдум. Өзүңөр ошентип айттыңар баягы, аяктан чыкканда ойноп чыгып билинип калып атат дедиң го өзүң баягы күнү. Адегенде сүйлөшүп албайлыбы? Договор кана 20 000 доллар. Договорду бербейсиң. Эми азыр банкка бара калсаң эле сразу 20 000 долларды мээ деп бере койбойт экен азыр. Бүт бардыгы барсаң эле поручитель алып кел дейт экен. Элдин бардыгы бири-бирине поручитель экен азыр. Поручителиң мага кандай кереги бар? Мени биякта асыл жеп атат, Даана өлтүрөт айтып коет. Мен ойноп жүрөт дейсиң аякта. Мен деле ошо кредит алам деп жүрүп, кечке банкта жүрө берип, ооруп, шакарым көтөрүлүп кетти аякта. Түшүнбөдүм, эмне көтөрүлүп кетти? Шакарым көтөрүлүп кетти. Шакар эмес, сахар дейт аны, сахар. Бизде Ошто шакар эле дейт аны. Бала, акчаны алып келип кете, шакарың көтөрүлүп кетеби, тузуң түшүп кетеби? Менин кандай тиешем бар? Өзүң айттың го, бардыгы Фатималар беркилерден дагы кыйын кылып көргөзөбүз деп айттыңар эле. Силер ишенип мен рекламаны берип алган экен, бүт сузактыктар менин эшигимдин алдында отурат азыр. Сен акчаны бер, анан мага эле оңой деп атасыңбы? Сага окшогон акмакты бүтүндөй Кыргызстанга акылдуу кылып көрсөтүп атам. Сен биринчиликке чыгасың, финал, гран-прини аласың, Фатима биякта эле калат. Азыр Фатимага 4 айга чейин очередке жазылыптыр элдер. Жөнөкөй калк бечарасы 1000 сомдон, жанагы акчалуу галдирбайлар 1000 доллардан төлөйт экен. Элестет, бир күндө 10 галдирбай келсе, бир күндө 10 000 доллар таап атасың сен. Болду, кийинки пятницага чейин алып келсем болдубу? Бешинчи күндөн калтырбаган. Болду, сүйлөштүк. Азыр мына мен съемканы. Эми сен айткандай эле ойноп атам, өзүңөр эле кармап атарсың, задержка кылып эле. Каяктан ойноп атасың сен? Уят кылдың өткөндө. Сен айткан эмне кылып уят кылдым? Көзүңө көрсөтүп, алманы көрсөтүп туруп, коробкага салып туруп, мына алма көрдүңбү деп коробкага салып, съемка башталгандан кийин коробканын ичинде эмне бар десем, экскаватор дедің го сен, эй. Ошонун ичинде экскаватор батабы? Эми образга кирип кетиптин эми. Образ. Логично ойлонуп көрбөйсүңбү өзүң деле? Экскаватор деп койдуң эле, тетиги оператордун боору эсилип, ушунун ичине кантип экскаватор батсын деп аткан. Бул эмес, берки бөлөк оператор. Кийин келип мындай тартканда, мен тияка бардым да, акырын оюнчук экскаватор салып койдум да. Келип ачканда ичинен экскаватор чыгып калды эле, тиги оператор бечаранын крышасы чыгып кетти. Бир адамдын убалына калдың. Ошо крышасы чыгып кеткен камерачы муну окшойт, биз биякта турсак, биякта эле тартат го. Ой, азыр деген реклама жүрүп атат, экөөбүз сүйлөшкөнчө. Оказывается, сүйлөшүп алалы, андан кийин мен бияк тартат. Түшүндүңбү? Азыр көрсөтүп коеюн азыр, жакшы. Болду, көр. Эмне бар, азыр көргөзүп кой, анан кийин дагы өзүң айтасың, туура эмес айттың, өзүң ойно минтип алып. Көзүңө көргөн нерсени жакшылап туруп айткын. Мындан бөлөгүн салса болбойт эле да. Мынакей. Жылан. Болду. Түшүндүңбү? Жылан. Экскаватор эмес, айтып коеюн. Транска түшүп образ менен. Баштадык, камера. Маэстро, музыка. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр күбө болдуңуздар, мына күчтүү көз ачык Тынар келди. Коробканын ичинде эмне бар экенин айтып берет. Жылан бар. Реклама. Атаң башына жыланбы? Ана эмне сага коом болобу эмне? Жылан экен, мен көзүңө көрсөтүп атам, билип атам жылан экен. Эми сен сразу келип алып эле жылан бар деп айтып саласыңбы? Шекшип калбайбы элдер менден көрүп? Ана эмне кыл деп атасың эми? Кичине мындай алаксытып, айландырып, оштуктар айтмакчы мындай. Акырын келип мындай. Коробканын ичинде эмне бар? Муздак экен, муздак экен. Кескелдирик бар окшойт, кескелдирик. Жок, жок, жок. Кескелдирикти чоюп коюптур деп. Окшоштурбайсың кичине. Болду. Маэстро, музыка. Камера, баштадык. Урматтуу телекөрүүчүлөр, көптөн үмүттөндүргөн күчтүү көз ачык финалга чыга турган Тынар мынакей транс менен келатат. Транска түшүп калыптыр. Көзүнө ар нерсе көрүнүшү мүмкүн. Булуттар. Булуттар учуп атат, булуттар. Булуттар өтүп атат. Бир чайна көк чай берип койгула, бир чайна көк чай. Бир чайна көк чай бер керек самса менен. Талга чымчык конобу, таанышып алсак болобу. Ыр айтышы мүмкүн. Өргө чымчык конобу, өбүшүп алсак болобу. Сайга чымчык конобу, а болбойбу. Мунун ичине экскаватор батпайт. Кескелдирикти мынча чойсоң үзүлүп кетет анан. Заарын чачып атат, заарын чачып атат. Сиздин аялыңыз бар окшойт ичинде. Жок, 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 жок. Муздак экен, муздак, муздак. Муздак. Ырысбектин аялы жылан чыдат окшойт ичинде. Жакындадың, жакындадың. Жок, жок. Көзүмө магазин көрүнүп атат, магазин. Магазин? Магазин көрүнүп атат. Алда Кудай ай, Кудай ай. Магазиндин ичинде Абдулла бети жок дагы ичип атат. Бүгүн дагы ит талап кетет окшойт аны. Абдулданын ар жагында. Ким бар? Жанында ким бар? Абдулданын ар жагында мындай жерде турат. Жерде турат. Ооба, ооба. Камыр ачытып коюптур, камыр. Жанындабы? Камыр. Жок, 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 камыр эмес экен, камыр эмес. Рахман чалкасына жатып уктап атыптыр ал жерде. Коробканын ичинде. Коробканын ичинде эмне бар? Печенье бар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Финалга чыгабы деп үмүт кылдык элек, бирок адашты. Ай, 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 өкүнүчтүү. Реклама. Эмнеге ай, ай, ай? Ай, ай, ай деден кредит төлөгөндө көрөсүң ай, ай, айды. Эмне эле кишинин башын айландырып, жылаган деп көзүңө көрсөтүп атса, каякта печенье? Өзүң айландыр дедің го. Айландыр дедим, талгап чыктым, сайга түштүм, өлүп кетейин эмне кылып. Сенден бөлөк, моякта акча берем дегендер моякта толуп атат, жаман тойгуздун ичинде. Баштайт го, анан кире. Анар Курманалиев, Ырысбек. Рахмат. Келиңиздер эми, мен бир сыйра сиздердин балалык кезиңиздерди эске салып, бир жаңы ырдын бет ачары 7 класс деген ырды тартуулап коеюн. Мүмкүн болсо сиздер кол чаап, кошулуп, чогуу эс алып отурайлы. Келиңиздер, сиздер үчүн. Эстен чыкпас кезимди айтам сага, мен бул ырдан 7 класс сезимди махабатка айландырган. Сабакка бир да көңүл койбойт элем, саматып сүйүүдеми сабакта дайым сени ойлойт элем. Чиркин экөөбүздү, сен ошондо татынагы созулган, а мен болсо шайыр мүнөз бозулган. Бала кезди эңсөө менен өтөбүзбү? Эсиңдеби балалык биздин күндөр судай тунук? Эсиңдеби кат жазып жүргөн күндөр, окуучулук? Мектепте канча кыздар жүрсө деле, мен сүйгөн өзүң гана, мен үчүн эч ким сага жетпес эле. Алгач сүйүү улам бизди арулап, аттың кандай сонун болчу алубак, эркелетип өмүр чиркин экөөбүздү. Сен ошондо татынагы созулган, а мен болсо шайыр мүнөз бозулган. Бала кезди эңсөө менен. Кичине бир 10 мүнөт ары бери басып келсеңиздер болот. Буфетке чыгып мен айтсаңыздар, албетте чай куюп берет. 10 мүнөттөн кийин антракт. Рахмат сиздерге. Анда эмесе кайрадан сиздердин алдыңыздарга күлкүнүн баары көңүлгө дары дегендей, жүзүңүздөрдү кайрадан күлкүгө бурабыз. Же эркеги бергисиз, же аялы бергисиз. Келип азыр. Мен азыр врач, сексопатолог. Чын. Ассалому алейкум. Эми барып тургулачы, айланайын, барып тургулачы. Азыр отурдум го, азыр отурдум го. Күйгөндө эле чубак экөөбүз күйдүк. Чын. Өткөндө Чубак ажы телевизордо отурса, бирөөсү сурап атат: «Чубак ажы, мусулманчылыкта баланы сүннөткө кандай кылып отургузуш керек?» десе, Чубак ажы айтып атат: «Мен мына сага ушул жерден көрсөтө калайынбы?» деп. Чын да. Өздөрү менен ооруп келатканын билет. Остановкадан кармап алып, «Мени карай коюңузчу» дешет да. Кире бергиле. Салам алейкум. Алейкум. Баягы сиз айткандарды өткөм. Үчөөнөн тең өттүңбү? Үчөөнөн тең. Анализ тапшырдыңбы? Тапшырдым. Нормально. Эме, бирөө жакшы, туура эмес болуп калды. Бирөө эмес, экөө тең туура эмес. Э, кара башыңарды жуткур, үйүңөрдү уктагыла деп канча айтам я. Карачы, эмне болуп кеткен? Эми ошону таза деп жазып берип койсун. Эмне деп? Таза деп. Ушул анализ менен мен сени кантип таза деп жазам? Э, кара башыңы жут. Кантип колум шилтенет ушуга? Кантип жазам, кантип колум кантип айланат? Чын, эми сиз аябай жакшы киши деп уктум эле, аксакал. Мынаны алып, муну жазып койбойсузбу? Укпасаң деле жакшы кишимин. Айлаң жок, аласың да киши, айлаң жок. Карачы, ушинтип бересиңер дагы, анан доктурлар алып атат дейсиңер. Айла жок, аласың. Азыр мынтип жазбасам, үй бүлөңөн ажырайсың, туурабы? Үй бүлө бар. Мына, таптаза, ден соолугу айгырдай. Мә. Рахмат, аксакал. Э, келесо, бас бери. Аны аялыңа көрсөтүш үчүн жаздым, келесо, таза деп. Анан муну көрсөтүп койсоң, аялыңа көрсөтүп койсоң эле таза болуп калабы? Сага дагы заключение жазышым керек, айыгышың керек дарыланып. Келесо. Жазып берип коесуз. Кантип? Ушуну жанагындай кылып эле жазып. А сен жанагындай кыл да. Бирок, аксакал. Бар. Бар деп коем, коя тур. Мә. Барып аптекадан дары ал. Дарылан, келесо. Эй, барып жанына жатып албай, 10 күнгө жоголуп кет бир жака. Же карысында нысап жок, же жашында нысап. Аз садага болоюн десе. Ой, мен түгү өпкө да ооруйт десе, тиякты кыдырып, биякты кыдырып эле жүрө бериптирмин, айланайын. А патологуңар биякта турбайбы? Ай, Кудай, же жашында нысап болсочу, же карысында нысап болсочу. Эми сизге эмне болду? Я, аксакал. Аксакалдар, айланайын, жок дегенде силер ынсаптуу болсоңор боло, айланайын. Э, куптанды окугандан кийин жатсаңар боло, айланайын. Антип тилдебе кагылайын, ай. Ай, антип тилдебе. Мен үйлөнгөм, садага болоюн. Эмне дейт? Эмиби? Жок, эми эмес. Канчага чыктыңыз? Ой, 70ке чыктым, 70ке. Анан? Анан бала чака, кемпир өлгөндөн кийин бала чака келип, анан кийин эркек кишинин жаңгыз жүргөнү болбойт экен деп үйлөп коюшкан, кагылайын. Анан кийин ушу бала болбой атат да. Аксакал, 70ке чыккан систен эмес, азыр 25те балдардан болбой атат, бала. Жок, мен Оорунун көбүнүн айынан. Жок, оор эмес, мен өзүмдү сезип атам да, кагылай. Ден соолук деген мыктыдай да, мыктыдай. Анан ушу бир Жок, эмнеге анчалык болуп кетти? Айланайын, боюна болбой атат да. Ушуга бойго боло турган бир дары жазып берип койсоң, мен кетип калсам. Ал дары менен эле болбойт да, аксакал. Кандай? Кемпириңиз теристе келбейсизби? Мен кайдан билем? Мен экөөңдү тең текшеришим керек. Жок, садака болоюн, өзүм эметип эле, анан кийин жана дарыңды жазып Ой, бере койсоң. Өзүңөн болбойт, аксакал. Мен сизди да, аны да текшеришим керек. Экөөбүздү теңби? Анан мен каяктан билем, сенденби же анданбы? Ырдуктуңуз беле, менденби же сенденби деген. Садака болоюн, мейли, алып келгем, кемпирди деле алып келейин анда. Алып кел. Алып келейин. Ким эле аты, ким эле? Мен кайдан билейин ким экенин? Таптым, Жасмин. Кандай? Жасмин. Слишком эле современный эмеспи? Антпей, Жази деп коем. Жазини алып келейин, а анан кийин көрүп жана дарыңды. Ай, аксакал, Ясмин. Мына, садака болоюн. Эй! Жеңе учурашпа. Учураш, учураш. Келиңиз, жеңе, мындай. Сиз туруп туруңуз, жеңе, мен жеңем текшерип чыгайын. Эй, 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 бала, эй! Кандай болбойт, садака болоюн. Жок, сен түшүнбөй калдың. Кой берди. Жок, ушул жерден эле текшере бер. Каерден ушул жерден текшерем? Кызыксыз деп. Жеңемден тияка барып алып туруп, чечиндирип, аппаратка салып көрүшүм керек да. Кандай чеч, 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 чечпе, чечпе. Ой, Кой бер деп атам. Эй, мындай турчу. Кой бер. Эй! Эй, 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 мындай кылалы, эй, эй, жок, мындай кылалы. Садака болоюн, мындай келсең, садака болоюн. Сен экөөбүз бул жерде калалы дагы, бул жаңгыз барып текшерилип келсин. Ой, кандай ошондой болот, аксакал, кандай ошондой болот? Ай, ой, муну деген тияка аппаратка салып коюп туруп, бери жагынан өзүм карашым керек да. Кызыгыңдар. Эй! Жеңем оорурлук экен, бул боюнча кетире албайм мен. Сен бияк, сен бияк. Анда мындай кылабыз. Экөөбүз тең баралы. Экөөң бар. Ошондой айтпа, тур туруңуз адам, кандай сөз? Эй! Кийим эле жүр десек, кете бересиң я. Эй, чаппа, эй! Эй, чаппа, эй! Жаман кичинекей экен да. Колдон алдырдым да, колдон алдырдым. Эй, чаппа, эй! Абдулла Иманкулов. Биздин кыргыз телевидениясындагы «Мага жар керек» көрсөтүүсүнө кош келипсиздер. Биздин учурда кыздар мен турмушка чыгам деп айта алчу эмес, азыр замандын талабына жараша азыр биздин көрсөтүүгө келип, мен турмушка чыгам, мага жар керек, мен. Сулуумун, мага спрос көбөйдү деп келип атышат. Азыр бияка турмушка чыга турган кызыбызды, ошондой эле үйлөнө турган жигитибизди, анан жаштарга акыл насаатын айта турган Акыл аксакалыбызды көрсөтүүгө чакырдык элек. Анда Акыл аксакалды чакырып койсоңуздар бияка, студияга. Ассалому алейкум, келиңиз. Чакырган экенсиңер. Жакшы, мына жайлоого кете электе жолугуп коюп кетейин деп. Аксакал, эми бул биздин көрсөтүү «Жар керек» деген көрсөтүү, ошон үчүн сизди чакырдык. Жарбы? Аха. Жар эми бизде Бишкектин ичинде жок, балам. Муну боом жака барсаң, ушул жакта көп да жар. Не, бирөө секире бекен? Я. Жок, эме, сиз туура эмес түшүнүп калдыңыз. Мага мен турмушка чыгам деп атат да. Ошентип айтпайсың, балам. Аны бизде минтип айтат: же күйөө керек, же болбосо эр керек деп айтат аны. Жар деп бизде жана суу жеп, эки жак аң болуп калган жерди жар дейт. Анда ошол мага күйөө керек деп кыздарыбыз келип атат, жигиттерибиз дагы Туура эле. жар издеп келип атат. Анан сизди ушул жаштарга акыл насаатын айтып койсун деп чакырдык, анткени себеби сиздин тажрыйбаңыз чоң экен, болгону 11 жолу үйлөнүптүрсүз, ошон үчүн сизди чакырдык. Эмне шылдыңдаган чакырдың берги адамды? Жок, эмнеге? 11 эмес, 12 деп айткын, эй. 12? Мээнетти талаага кетирген эме экен бул 11 деп. 12 деп айткын. Эми 11 деп жазып койгонунда деле маанем бар, балам. Неме, себеби мындай да: сегизинчи аялым алып атканда байкабай биринчисин кайра алып алыпмын да. Адашыппы? Үйлөнгөндөн кийин эле көзүмө тааныш көрүнөт. Каерден көрдүм эле деп коем, ушу бир жерден көргөндөй болом. Жакшылап мындай кылып карасам, аны менен биринчи жашаган экем, ата. Буларды абайлабасаң, чатакта любой жол менен кайра тийип алышы мүмкүн. Көп жерден үйлөнгөнсүз го. Тажрыйба, кудайга шүгүр, балам, тажрыйба кенен. Ушул тажрыйба арттырабыз, салт үйрөнөбүз деп бар жактан үйрөндүк. Нарындан үйлөнүп, алардын кемпир ким тырп этмесин көрдүк. Оштон үйлөнүп, алардын кемпир өлдүсүн көрдүк. Кандай? Ошто бир кемпир өлдү деген бир салты бар экен. Анан тойго барсак эле «Кемпир өлдү, кемпир өлдү» деп калышты. Настроение түшүп калды нар жакта. Өзүмчө жиним келип, биякта туруп өлө турган кемпирге тойго бок барбы деп. Өлүп калабы экен? Көрсө, бир кемпир эшиктин оозуна туурасынан жатып алат экен. Анысына 300 сом берсең, ыргып турат экен ордунан. Анан тияктан бир таякем келип, 250 сом берсе, жана өлдү деген кемпир бир көзүн ачып алып: «Коюңгу да, майдаланбай сал кошуң», — дейт. Өлүп баратып соодалашат экен го буларың. Ошол, балам. Аксакал, эми бияка бүгүн турмушка чыгам деген кыздарыбыз Түшүндүм. келди. Негизи Акмөр деген кызыбыз келди. Негизи кыз бала кезеги келгенде күйөөгө тийген жакшы болот, балам. Эркек баланыкы билинбейт, кыз бала убагында тийбесе болбойт. Илгери бизде ушундай салт бар эле: тебетей менен бир коюп жыгылбаса, күйөөгө бере берчү болчу. Ооба. Азыркы кыздарды лом менен урсаң, лом ийилип кетип атат, балам, эй. Ошон үчүн биздин көрсөтүүгө келип атат да. Убагы келгенде күйөөгө тийген жакшы болот. Аты ким дейсиң? Акмөр деген кызыбыз келди бүгүн. Айнанайын, ушинтип эле ат койсоңор болот экен го. Ооба. Деле башка аякты ээрчип ат коет экенсиң, э. Света, Неля, айнанайын. Эркек бала качан Ома деп ат койчу эле, айнанайын. Эми элестет, муну кемпирдин аты Неля болсо, элестетпейсиңби? Он аксакалдын аты Ома болсо, элестет. 80деги Ома таң келет. Кыргызда илгертен эле жакшынакай аттар болгон: Жумакан, Тажыкан, Калбы, Бурулай, Кандалат, Шарапат, Карамат. Мына ноокат жокко өтсөң, Адапкан, Өлмөс деген аттар бар. Эми Светага караганда Өлмөс кыргызча экен да. Ошентип эле ат койсо болот да, айнана. Туура айтасыз. Эми, аксакал, уруксаат бериңиз, студияга ошол бүгүнкү турмушка чыга турган кызыбызды чакыралы. Макул. Акмөр деген кызыбыз. Сакта деп өзүң берген жалгыз сүрөт сакталуу ошол бойдон менде жүрөт дегендей, адегенде сүрөтүн жөнөтүп, андан кийин өзү келди. Келсин. Анда маэстро музыка менен жардам берип койсо, биз Акмөр кызыбызды студияга чакырып алсак. Акмөр келди. Неме, балам, ушуну агы жок эле, жөн эле мөр десе болобу? Коюңуз, аксакал. Өзүнө атап койгон аты бар экен, жакшынакай ат десең ат, мынакей, бой десең бой, өң десең өң. Жок, Кудай бойду го берип турго, бирок өңдөн кичине адашып кетиптир да, балам. Аксакал, аял затынын, ар бир аял затынын өзүнүн сулуулугу бар. Эгерде баалап билген болсок, мынакей, көзүн караңызчы, бакырайып турат, жакшынакай кыз экен. Э, балам, көзү бакырайган деп мындайды айтпайт. Бакырайган деп турат го алдыңда. Эми сиздикиндей бакырайбаса дагы өзүнө жарашкан көзү бар. Сен ушуну бакыран көз десең, сенин деле букусуң өлгөн экен, балам, кой. Букус эмес, вкус деп айтыңыз. Ошондоюң өлгөн экен, балам, сеники деле. Ошоң бир каратып алышың керек экен. Эми көзү сиздикиндей болбосо дагы өзүнө ылайыктуу көзү бар экен, мурду кырдач, жакшынакай кыз экен, эмнеге андай деп айтып атасыз? Мурду кандай? Мурду кырдач. Э, балам, мындайды бизде кырдач мурун дебейт. Мындайды резетка мурун дейт. Эмне? Өзүңүздү билсеңиз, кулча тилдей болуп турат го өзүңүздү билсеңиз. Эми кандай болсо дагы биз убагында алып койгонбуз да, балам. Аксакал, айттым да. Эми атайын турмушка чыгам деп келген кыздын үстүнөн издеваться этпесеңиз, суранычы. Жок, издастаствование кылбадым. Эми айттым да, балам. Мынакей, сизге таарынып, оймоктой оозу менен өзүңүздү билсеңиз деп мынакей таарынып атат мынакей. Кандай оозу менен? Оймоктой. Э, балам, сен оймокту көргөнсүңбү өзү? Ооба. Оймок деген мынча болот. Эми ушуну алып барып тигин неме, билериктей де, балам, билериктей оозу менен де. Эми билериктей болушу мүмкүн. Эми эгерде оозун ачса. Лучше ачпай эле койду. Мейлиңиз эми. Конкурстун шарты боюнча бир эки суроо бар. Акмөр, өзүң каерден болосуң? А мен Жалалабадтан болом. Каерден? Жалалабад. Э, Жалалабадтан болсоңор, баягы таш ийип эмне болду? Мен берегирээк Тейит деген айылдан болом. Ошол жерди уктуңуз беле же бардыңыз беле? Тейит деген айыл. А, Тейиттен. Э, Тейиттен болсоң, жана Бакиевдин үйүн өрттөгөндөр таптыңарбы? Жок, биз тоноп атканда өрттөнгөн эмес болчу. Кийин бир жумадан кийин күйүп кетиптир го. Сурап койдум. Аксакал, кечирип коесуз, эми сиз форматтан чыгып кетип атасыз. Жок, балам, форматтан мен чыкпадым. Форматтан биякта депутаттар чыгып кетип атат. Сен мародер, сен мародер, сен алдың, сен урдадың деп бирине бири ок көргөзүп атат, граната көргөзүп атат. Кече түбашында бирөөсү пушка сүйрөп жүрүптүр кыштын күнү. Аксакал, темадан алыстап кетип атасыз дейм. А, болуптур, балам, мейли. Жалал-Абадтан болсоңуз, каерге турмушка чыгайын деген оюңуз бар? А, эми мен быйыл бышымчылыгыраак, жылуураак Оштон болсо жакшы болот эле деп турабыз. Э, Ош демек жана Мырзахматов эмне болду? Аны билбейт экен байке. Аксакал, темадан чыгып атасыз дейм. А, болуптур, майли, болуптур. Бул деген айтсаң эле темада. Баары бир Мырзахмат жөнүндө айтасызбы, Келдибек жөнүндө айтасызбы? Биз Бул КТР, биз ал учурда реклама коюп коебуз. А, болду, түшүндүм. Силердики ошол, КТРдики ошо. Элдин оюн айтайын десең эле, жыртаң да ортодон реклама бересиңер, билем го мен. Эмнеге Ошко турмушка чыгайын деп? Себеби дегенде, аябай үшүдүм быйыл. Же көмүр күйбөйт элиң деп көрөйүн, же свет күйбөйт болчу. Тоңуп калдым, үшүп. Кыйналбай күздө эле Мотуевка тийип албапсың да. Мотуев мага анча деле жакпайт элиң. Еще не признает она. Конечно. На себе посмотри. Хлеб — наше богатство. Заткнитесь, пожалуйста. Не курить, не ссорить. Не влезай, убьет. Соблюдайте дистанцию, пожалуйста. За рулем курсант. Опасно для жизни. Круглосуточная аптека. Вулканизация. Круговой. Опасно. Однажды в Америке. Орусчаңыздар түгөндү окшойт. Орустардын макалдары да. Турмушка, Акмер, турмушка чыгайын деген жигит кайсыл жерде иштесе деген ой бар? Эми ак үйдө иштесе жакшы болот эле. Ак үйдө иштеп, элдин акысын жебеген, тапканын таап эле менин жанымда үйдө отурса эле болот эле, барбы? Анда сен күйөөгө тийбейсиң го. Эмнеге? Кызым, бизде андайы жок. Жок андай. Азыр бизде мындай болуп калган. Биздикилер ак үйгө чоң иштерди кылып, эл үчүн чоң иштер жасаш үчүн эмес. Ак үйгө чоң жеп, чоң ичип, чоң. В общем, андай немеси калбады бизде тазасы. Сен мындай кыл, анда элдин акысын жебеген, эл үчүн иштеп, эл үчүн кызмат кылган күйөөгө тийгиң келсе, сен лучше өлүп барып аяктан тий, кызым. Бизде мындай калбады. Бизде жана Абдылда айтмакчы, бизде жалаң бирин бири көрө албаган ичи тар, чирик, ириң күмөндөр бала айтмакчы, бирин бири чубук менен чукуп, чыбыгы сынып калса колу менен чукугандар калды жалаң азыр бизде. Тазасы барбы, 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 барбы. Тазасы Кәрімдікінде бар екен, кеше урганбыз. Аксакал, мынакей, Акмөр кызыбыз өзү эстетип ырдап калды. Конкурстун шарты боюнча бир ырдап кое турган жер бар. Акмөр, даярсыңбы? Ооба. Анда микрофонду узатып коеюн. Ырдайт дагы а мунун. Анда эмесе мен сиздерге сөзү Тынар Курбаналиевдики, обону Борончу Кудайбергеновдун «Мага срочно жар керек» деген ырын тартуулап берейин. Сөзү кимдики дейсиң? Тынар Курбаналиевдики. Садаң этейин, жакшы бала ошо бала. Кашы көзү капкара болуп, көзгө сүйкүм бала го бечара. Көз тийбесин, мейли, жүрө берсин. А берки обончуң болбойт кой. Байке, ырдай берейинби? Баштайм. Бишкек, барсыңарбы? Жаштар, баарыңарды бийге чакырам. Анда эмесе мага срочно жар керек. Мага жар керек. Маңыро басып турган, момпоюп күлүп турган, күндүгө урушсам дагы унчукпай угуп турган. Мага жар керек. Мага срочный жар керек. Көздөрү күйүп турган, кулагын түрүп турган, кармалсам башка менен көрмөксөм болуп турган. Мага жар керек. Эр керек. Бечараны срочно бербесе болбой калыптыр. Аксакал, азыр Акмөрдүн дагы бир бийлеп кое турган дагы бир жери бар өзү ушундай шарт боюнча. Бий дагы барбы? Ооба, бийлейт. Өлтүрөт экен да. Жалгыз калмай экен го. Аккуулардын Аксакал бийлеп бүттү. Бийкара жерге кирсин, буту түштүбү? Конкурстун шарты боюнча Биздин ак куу ушул болсо, бечара карга каерде жашап атты экен? Аксакал, конкурстун шарты боюнча азыр ак мөөр ары карап олтура туруш керек ушундай. Эй, айланайын, ушундай шартыңар бар экен. О, жана эле нары каратып койсоңор бирден болосуңарбы? Эми муну ары карап отурган себеби, наркы бөлмөдө ак мөөргө жолуга турган жигит күтүп олтурат. Буга бирөө кел, кайсы шорун каткан келер экен эми? Макул, бала. Анда жигитти чакыралы. Ак мөөрдү эл арасынан таба албаса, ак үйдү аламын деп ала албаса, андай жигит мырзасы эмес кыргызымдын дегендей, алдыңыздарга жигитти чакыралы. Маэстро, музыка беребиз. Ассаламу алейкум. Алейкум бала. Мына келди. Эй, балам. Муну баланын аркагабы? Ооба. Жалкага балам. Кандай? Кой, балам, сенин деле ушундай инилериң бардыр, кой. Эмне болду, аксакал? Эй, бала, кой дейм. Эй, бир жакшынакай баланы майып кыласың, эй, бала. Аксакал, булар эркектин кусуру уруп кетет, айтып коеюн. Эми өздөрү табышты да. Ким бул? Ким бул? Ким бул? Сен мени эмне кыласың? Сен наркыны сура ким деп. Бул Акыл аксакал, биздин студияга келип акыл айта турган аксакалыбыз. Эми Акыл аксакалдын деле акылын угуп койсоң болмок. Мейлем. Бир суроо. Аял затынын асылы ким деп ойлойсуң? Аркамда олтурат. Эркелеп атат. Неме, балам, сен түшүнбөй калдың. Аял затынын асылы ким деп атат? Аял затынын асылы. Аркамда олтурат, аркамда. Өлүп кете өзүңөн көрөмү? Эми точно үч коргондон көрөсүң эми. Акмөр, сизге суроо. Сиз кайсы тамакты жасаганды жакшы көрөсүз? Мен аркамдагы кандай тамак жакшы көрсө жасай берем, бирок мен өзүм көбүнчө шакарапты жакшы көрөм. А, туура эле тамак. Себеби бул шакараптан башка жеген эмес бул. Тамак жеген эркек мындай болбой. Жөн эле күкүрттүн эки чийине шымды кийгизип. Эй, аксакал, мени деген балбандын тукуму дейт, балбандын. Кандай? Балбандын тукуму болом, балбандын. Тукумуң менен кара жерге кирсең, тукумуң менен. Балбандын тукуму сендей болсо, муну бечаранын тукуму эмне болду экен? Аксакал, мен тукумума асылбай отуруңуз. Баптыр, балам. Мен эмне, чымчыктын тукумун көрбөй жүрдү дейсиңби? Ошо тукумга кызыккандардын өткөндө парад өттү. Уктум. Аксакал, мына азыр эң кызыктуу учур келди. Азыр бири-биринин жүзүн, өңүн көрө турган учур келди мынакей. Азырбы? Аха. Кой отур, балам, анда. Мен мунун чечип алайын. Бирге таңасызбы? Я. Бирге таңасыз. Мунун жаагын таңам. Неге? Мунун азыр наркыны көрсө жүрөгү жарылып өлөт азыр бу. Жигит, даярсыңбы? Даярмын, даяр. Акмөр, сизчи? Батыраак болгулачы, көргүм келип атат. Анда маэстро музыканы беребиз. Мен 3 деп санайм. 3 деп санаганда бири-бириңерди карайсыңар, э? 1 дегенде ордуңардан турасыңар, 2 дегенде жакын келесиңер, 3 дегенде бири-бириңерди карайсыңар. Маэстро музыканы беребиз. Анда 1. Музыкант музыка шашпай чыгат экен да. 2 3. Э, сволочь. Эй, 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 кой, антип өлгөн адамдын артынан жаман сүйлөбө. Міне, мен ушуга убактымды кетирип ушул жерге келдим мен. Мен алдаганда мен жаккан жок, бар. Жаккан жок. Кара башың ушуга тийбесең, эрсиз өт анда сен. Аксакал, биздин көрсөтүүдө мындай болчу маселе. Эмне болду анан? Кызыбыз жигитти жактырбай кетти. Мына гүлүңдү өзүң карма, сени жактырбай кетти. Жок, ал менин биринчи аялым да. Биринчи. Э, бала. Э, сурап алып келбейсиңби, эдим бар, убара кылбай. Адашып кетиптирсиз, аксакал, андай болбош керек эле. Ай. Борончу Кудайбергенов, Тынар Курбаналиев, Эрлан десе, Борончу Кудайбергенов, Тынар Курбаналиевден. Рахмат. Тынар Курбаналиев, Тынар аке. Гүл кеселер сизге келиптир. Кол чабып туралы. Рахмат. Рахмат, бар болуңуздар. Мен сиздерге түш жөнүндө айтып берейин деп атам. Бул адам баласы түш көргөндө жөн түш көрбөйт экен. Түш дагы ар бир адам өзүнүн иштеген ишине жараша кирет экен. Мисалы, бухгалтерлер түш көрсө кечинде уктап атып эле күйөөсүнүн чачын эсептеп берет экен, көбөйтүп кошуп бөлүп эле. Күйөөсү да көлүнүп калган ме. Бир тамада той алып барып жүрүп көлүнүп калыптыр, элди кол чаптыра берип. Түшүндө уктап атып эле чачып кетип тура калса, аялы минтип калат дейт. Жаным дүркүрөгүн кол чалайм, кайра уктай бер деп атат. Бир таможняда турган гаишник агабыз түшүндө чочуп кетип тура калып, КамАЗ, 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 КамАЗ десе, кичинекей баласы бир көзүн ачып, ата, уктай бериңиз, пустой, пустой деп атат. Ал эми кыргызда айтат экен, түшүндө өлүп калган адамдын өмүрү узун болот деп. Тоогул, мен түшүмдө өлүп калыптырмын. Чоң апам ачал, чоң апа, мен түшүмдө өлүп калыптырмын, бир түшүм жоруп берип койбойсузбу десе, мылайым тилегиңе жет деп СМС жазып бериптир. Түшүмдө өлүп калып жолдо кетип аткан экем, аркаман ачуу үн чыкты. Ай, Нурхат, Нурхат деген. Чочуп кетип аркамды карасам, менин комок иштеген жеңем, ай, арактын карызын качан бересиң дейт. Ой, жеңем, мен өлүп калдым, арактын карызын бербей туруп өлүп калдың го. Мойнуман кармап мынтип эле өлүп калайын дедим. Өлүп калган, бирок дагы өлүп калайын дедим. Мынтип эле ойгонуп кеттим. Ал эми түшүмдө өңүмдө эч кимден карыз албаганмын. Көрсө, карыз жаман экен. Өңдө дагы, түштө дагы кубалай берет экен. Карызыңыздар жок болсун дейли. Мына, рахмат, рахмат. Мына биздин энелер балбан уулдарды төрөгөн экен. Мына могу концертте көргөн энелерди көрүп отуруп мен азыр эстеп кеттим. Булар төрөгөн эмес, булар баккан экен балбан кылып. 4 жаш, 5 жашка чейин эмгизген экен балдарын. Даже мектепке барып эмгизип анан кайра келчү экен. Азыр андай эмес, азыр бир 5-6 айында эле бутылкага порошоктон коя калып, ар кандай сүрөттөрү жабыштырып, баланы коркутуп, бала да коркуп калган. Энесин тою эмген бала өмүр бою энеге жакын болот. Бутылкадан тою эмген бала өмүр бою бутылкага жакын болот. Ойлонуңуздар.